Эми биримдик партиясына. Мен демократист социализм дегенди политэкономияда окудум эле. Ошол теориянын автору ким? Теорияның авторын ким екенін білбейді кем, бірақ біз демократиялық социализм эмне экенин біз тағдана билебиз, жана мунун маңызы бүгүн ушул Кыргызстандын акыбалында аябай керек деп туруп атабыз. Себеби бизде мына Кыргызстанда мамлекет мындай бардыгыны бизнести мындай өзүң каалагандай выживать эт деген маселеге чыдабаш керек. Мамлекеттин баягы жетектөөчү же регулировать эткен механизмдери болуш керек деген мамлекеттин өзгөчө ролу, анын ичинен социалдык маселелер чечүүдө өзгөчө ролу болсун деген маселени коюп келип атабыз. Ошо мамлекет четте туруп алгандыктан жаңы мен айтып кеткен көрүнүштөр болуп атат. 80% өзүбүздүн ички рынокто алдырып коюп атабыз. Жумуш орундары кыскарып атат, завод фабрикаларыбыз кыскарып атат. Ушунун бардыгы биз мынабу либералдык жүргүзгөн саясатыбызды. Мамлекет эчтемеге жооп бербейт. Ар ким өзүңдүн арабаңды өзүң тарт дегенден келип чыгып атат. Ошондуктан биз мына демократиялык социализмдин принциптерини биз бардык ошол биз 30 жылда жетишкен демократиялык баалуулуктарды бирок ошол социализм багытында иштетебиз деген программамен кетебиз. Ибрагим Кожоназарович, сиздин сурооңуз. Бир сурооңуз бар сиздин. Демократиялык социализм теориясын философ, экономист Карл Маркс жазган. Коллегаларыңа айтып коюңуз, ошо социалдык теориянын авторунун китебин, Капиталдын китебин окушсун. Экинчи суроом, Улукбек мырза, сиз мен жаңы Кыргызстанга келип саясатка аралашканы, бийликке умтулуп, ошо бийлик мүмкүнчүлүгүн алып, элге жардам берем деп, Ата журт партиясы менен депутаттыкка алыптыңыз. Анан эмнегедир болбой калып, өзүңүзчө алдыңызча Жаңы Доор партиясы менен чыктыңыз. Кийинчерээк өзүңүз сындап жүргөн бийликке мүчө болуп кирип кеттиңиз. Азыр эми биримдик деген партияга кирип алдыңыз. Сиз үчүн бул бийлик деген бул кандай философия? Мен мына министрликке келгенде биринчи маселе счетный палатанын акыркы 2 жылын карап көрсөм, бир жылында 650, бир жылында 1 миллиард сом дарексиз төлөнүп атат деген акчаны биз ордуна койдук. Бүгүн ошонун эсебинен 100 миңге жакын аз камсыз болгон балдар, үй бүлөлөрдүн балдары пособие алып атат. 7300 баланын ата-энеси инвалидтер 5000 сомдон айлык алып, 1000 сом пенсионный отчисленияга неме кылып атабыз. Тиги инвалидтерге берген путевкаларыбыз, бекер берүүчү путевкасын 1800-дөн 6500-ге чейин жеткиздик. Мындан сырткары коляскаларга бөлүнгөн акчаны 5 эсе көбөйттүк. Ушуга окшогон жакшы иштерибиз бар. Бийликке келгенден мен сизге айтып койдум, кимге залал болду, кимге пайда болду, аны өзүңүз жашылап неме кылып алыңыз. Анан Кудай буйрса, мына ачык айкындуулугуну камсыз кылып, 1,5 жылда мен иштеген министрликте 17% индекс доверия населения биздин министерствого өстү. Бул да болсо биздин кылган ишибиздин жыйынтыгы. Жана мен муну бир министрликте эмес, жалпы Кыргызстан үчүн иштеп жайылткым келет. Убактыңыз бүттү. Ибрагим Кожоназарович. Бийлик деген бул элдин иши. Кадыр баркы. Адамдын баскан турганына чейин кадыр баркы чогулат. Адам өзү түз жүрбөсө, улам бир багытын алмаштыра берсе, кадыр барктан айрылып, бийликтен айрылып калат. Сиз айтып аткан бюджеттик жана социалдык бөлүмдү мен бюджеттен билем, 9 миллиард 300 миллион тегереги даяр акчаны бөлүштүрүп, ошону ар бирине жеткизин деп ар ким мактана берет. Бирок социалдык сиздин программаңыз болгон эмес. Болгону гана мурдагы эле социалдык министрдин саясатын жүргүзүп, журналисттер менен өзүңүздү пиар кылып атып, эч кандай социалдык өзгөрүү алып келген жоксуз. Бүгүн өзүңүздүн партияңызды таштап, бүгүнкү кырдаалды оор заманга алып келип, азыр мамлекеттик система оор турган партияга кирип алып баратканыңызга мен ийгилик каалайм. Рахмат.